Бул туу биздин жаңы тарыхыбыздын күбөсү. Ушул туубуз күбө болгон, ушу менен чоңойгон, ушуну аздектеп, ушуну биз кийинки муунга өткөрүп берели. Ушул мындайча айтканда, бүгүнкү күндө мен аябай ойлондум да, эмнеге биз буга каршы чыгып атабыз? Себеби бул биздин жаркын күбөбүзгө, үмүтүбүзгө, биздин жакшылыгыбызды коштогон ушундай нерсеге булар сурабай этпей кол салып атпайбы. Ошондуктан эгер баягы мына биз ушул пикирибизди айтып чыккандан, талкуулагандан тартынбашыбыз керек. Бул биринчиден, конституциялык укугубуз, экинчиден, бул президент деле айтпадыбы, үнүңөрдү чыгаргыла, айткыла депчи. Үчүнчүдөн, бул мамлекеттик символика, биздин мамлекеттин символу. Биз муну бул үчүн пикирибизди билдирбейбиз, анан эмне үчүн билдиребиз? Биз кыргыз элинин.